Айгерим Расул кызы: эне балага эч качан жаман болсун дебейт. Ырчы Айгерим Расул кызы апанын баркын билүү тууралуу өзүнүн пикирин билдирди. Үй бүлөлүү, бала чакалуу болуп, чоң кыз болуп калсам деле, мамам эмне дейт деп ойлоно берем. Мисалы бир нерсе алып жатсам дагы, мамама жагат бекен деп ойлоп коем. Жаңылык болуп калса, чалып баарын айтып бермейинче кыйналып кетем го. Кечке чалып та жатат окшойм. Кээде өзүң билчи, бош эмесмин деп коет. Бул берилгендикпи же көз карандылыкпы билбейм, бирок мага жагат. Мамамдын айтканындай кылсам эле телегейим тегиз жашоо малина боло берет да. Анткени эненин жүрөгү баарын сезет. Балага эч качан жаман болсун дебейт. Энени угуш керек. Анан дагы бир нерсени байкадым. Үй бүлөлүү болгондон кийин апаң мурункудан дагы дүйнөдөгү эң жакын сырдашың, досуң болуп калат экен, деп жазды ал. Окурмандар Ырчынын бул пикирин кызуу колдошууда. Маалымат блог Заманча Кеже.